Ай, байбиче. Э? Сонун жаңылык. Эртең баягы акча колго тиет экен, кудай буюрса. Анан? Үй алалы эми, бир эки үй алалы. Ошентип эки үйдү алалы, эки үй, анын сүтүн сатып, жакшылап, көп акча топтоп, анан биринчи машина алалы, жакшы жаңы бир машина алалы. Сендики новачын эле. Машина алып, анан сага көйнөк алабыз, анан машинени. Алтын цепочка ала эле. Кудай буюрса, алтын цепочка алабыз. Просто эле сен жакшылап саап турсаң эле. Мен саайынбы? Анан мен саамак белем. Койчу, саабайм мен. Саайсың. Бала кезде саап тажаган мен, сасыганын жыты да сиңип, колго чыкпай калат. Саабайм. Саайсың дедим. Саабайм. Саайсың дедим. Саабайм. Саайсың. Саабайм, өзүң саа, өзүң саа. Саайын болду, мен саайын, саайын. Жеңе, эмне кылып атасыз? Өң көрөйүн, баягы о жана акеңдин акчасына үй алганбыз, эки үй. Өткөндө баягы урушуп кеттик эле го, сен саа, мен саа болуп. Бүгүн эми орозо келчиликте мечитке кетти тарабайга. Саайын эми, өлүп кетсин, саабайм, өзүң саа деп атат элем. Этек тарткычымы байлап саайын. Өзү саап атат эле. Орозо келчиликте ого макул деп эме кылып койдум да, кичине жеңилдик кылып. Эки үй алганбыз, акчабызды тыйып, ошону саа элем, а? Аха. Жүр эми, сен жарык кылып тур. Мына сарайда эки уюм. Азыр оң комо кетсем, өзүн оң козунан кетирем азыр. Мына эки үйдү бүгүн базарда алып келдик. Өлүңө отурайын, уй саабасаң, машина алганда астына отурбайсың дейт. Өзү ораза кармап атат. Анан макул деп, мейли эми деп, тараа кеткенде жеңилдик кылып атырмын. Сүтүм бетиме төгүлүп, уйдун буту челекем алынып, оң комон кетсем, өлтүрөм, айтып коеюн. Келгенде чалымы өзүң саа деп кетип калды. Саабасаң, агар мен машина алганда астына отурбайсың дейт. Астына отурбайм ба болуп турмун. Машина алсынчы, өзүм эле айдап алам. Ону багажникке салам мен керек болсо. Кара эми, бысымылда деп баштайлы. Колун тартып кой. Кирпиги кайкалаган саабайт бул дейт эле. Кирпигим кайкаласа да саап атырмын го. Мына күч келгенде сайып экен, машинанын астына отурайын деп. Уйларым жакшы экен, теппейт, жоош. Ошка, ошка, ошка. Сүттөр көрүнүп атабы? Чалымын акчасы тийип, ошого бүгүн эки үй алдык да. Мынакей, саап атырганан. Тирилик башка түшкөндө байтал жорго болуп саап атырмын да, айла жок, мечитке кетип калды. Өзүңүз анан байкуш уйларга жалко да, эмчеги ооруп калат, туурабы? Өлүңө отурайын десе, майли деп, бүгүнчө саап турайын дедим. Азыр уй тээп, оң комон кете турган болсом, азыр келгенде өп көзүң гана жубам да. Эки уйман балакаттай. Мына 12 литрлик челек толтура. Мына еще много да сүт чыкты кечкисин. Эми эртең менен дагы ушунча сүт чыгат. Буну 40 сомдон өткөрөм. Анан ошондо эсептеңиздер, канча айда машина алат экенмин. Ауди 80 деген модельдеги. Анан астына отургузбайм саабасаң деп коркутту. Астына отуруш үчүн саап атам. Уйда береке бар экен. Буну бир күндүгүн саап, айран кылып, каймак кылып, сары май кылам. Ушинтип уйлуу да болдук. Сүйүнчүсүнө которо берсеңиздер болот. М банкка куттуктап койсоңуздар болот. Кыйын бекен мен. Каякта жүрөсүң? Саат 6 болду го, таң атты. Каякта жүрөсүң? Каякта жүрмөк элем? Чай пай ичип, жумушка кетип атам. Айкырасың го жөн эле мага. Жумушка кетип атам, чай ичип. Жумушка кетейин деп атам. 8-март күнү сүйгөнүм ага жумуштан эрте келип, өз колум менен манты жасап берем деп эле, жумуштан кеч чыгып калып, болбой калган. Ал күнү гүл менен тортторун алып келген. Аял заты үчүн бир эле 8-март күнү эмес, ар бир күнү майрам болуш керек, ар бир күнү сый урмат болуш керек. Анан ошон үчүн бүгүн 10-март, сүйгөнүм бүгүн өз колдору менен жумуштан эрте келип, фарш жасап, момундай кылып, манты өз колдору менен сонун кылып түйүп берип атат. Күндө сыйлап, күндө урматтап турат. Сиздердики да ушинтеби, достор? Мынакей, манты моундай гүл кылып деп көрсөтүп коеюнчу билбегендерге. Та-да-та-дам! Ар бир күнүбүз аялзаттыкы майрамдай болсун. Бир эле 8-март күнү эмес, күндө майрам болуш керек, эркектер. Мен сүйгөнүм 2 жумадан бери көлдө жүрөсүң, мамаңдарды, балдарыңды сагындым деп, ушинтип көтөрүп алып, мынакей, эркелетип атат. Айлантып койчу, түшүп болдубу? Дем ала албай калдым. Айлантып койчу, айлантып койчу, айлантып койчу. Эмне?